Дүйшөмбү 6 декабрь. Келерки жылдын январынан тартып, Кыргызстанда дыйкандар менен фермерлер жер салыгынан бошотулат. Айыл чарба ишин жүргүзгөн субъекттерди колдоо боюнча чаралар жөнүндөгү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Аз камсыз болгон жарандарды электр энергиясы үчүн акы төлөөнүн өлчөмүн төмөндөтүү түрүндө колдоо чаралары жөнүндө президенттин жарлыгына ылайык мындан ары муктаж жарандар электр энергиясына жеңилдетилген акы төлөшөт. Арзан көмүр кара кече кенинен вагон менен Балыкчыга ташыла баштады. Бир каттамда 1000 тоннадан ашык көмүр тартылууда. Бүткүл дүйнөлүк адам сатуу менен күрөшүү күнүнө карата Кыргызстанда жарыяланган 100 күндүк кампаниясы жыйынтыкталды. Иш-чара адамдарды соодалоодон жапа чеккендердин укуктарын коргоо жана укуктук билимин жогорулатууга багытталган. Шейшемби 7 декабрь коррупцияга каршы ишкерди кеңештин курамында өзгөрүүлөр болду. Президенттин жарлыгына ылайык бир катар эл аралык уюмдардын өкүлдөрү жана дипломаттар кеңештен чыгып, ордуна мамлекеттик мекеме министрликтердин жетекчилери кирди. Борбор калада коопсуз шаар жана өздүк маалыматтар, келечек жана коопсуздукка коркунуч маселеси талкууланды. Жыйында санарип трансформациянын алкагында жеке маалыматтарды коргоо тууралуу дагы сөз болду. Бишкекте жашыл экономиканы өнүктүрүү маселеси талкууланды. Катышуучулар экологиялык коопсуздук дүйнөдө жана Кыргызстанда курч болгондуктан тармакты өнүктүрүү зарылчылыгын белгилешти. Россия Кыргызстанга заманбап көчмө мобилдик клиника тапшырды. Мындай комплекс өзгөчө кырдаал жаралган учурда калктын саламаттыгын камсыздоону талап кылган бактериологиялык изилдөөлөрдү жүргүзөт. Шаршемби 8 декабрь президент Садыр Жапаров жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча кечиктирилген чаралар жөнүндө жарлыкка кол койду. Анда жол коопсуздугун камсыздоо жана кырсыктардын санын азайтуу үчүн зарыл болгон чаралар белгиленген. Дастан заводу быйыл 1 миллиард сомго таза кирешеге чыкканы турат. Бүгүнкү күндө башка өлкөлөр менен келишимдерге кол коюлуп, өндүрүш өр алууда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Нур-Султан шаарында Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев менен жолугушту. Тараптар энергетика, айыл чарба жана инвестиция тармагындагы кызматташуунун бир катар актуалдуу маселелерин талкуулашты. Жылуулук электр борбору 2 конушунун тургундары жашап жаткан үйлөрү жер тилкелери үчүн кызыл китеп ала баштады. Жалпысынан 800 үй мыйзамдаштырылууда. 8 декабрда телекөрсөтүү жана радио уктуруу кызматкерлери кесиптик майрамын белгилешти. Бейшемби 9 декабрь коррупцияга каршы күрөшүүнүн эл аралык күнүнө карата президент Садыр Жапаров кайрылуу жолдоду. Ааламдашуу пандемия шарттарында жемкордукка каршы күрөшүү маселелери актуалдуу бойдон калып жатканын айтып, кыргыз бийлиги өлкөдөгү жемкордукту жоюу саясатына зор маани берип, бул иштин өтөөсүнө чыга турганын белгиледи. Бишкектеги жер ынтымагы жаңы конушундагыларга турак жайдын техникалык паспорттору бериле баштады. Мындагылар 15 жылдан бери жеке менчик укугун ала албай келишкен. Көк жарга көгүлтүр от жетти. Бишкектин четиндеги 7500 жашоочу жаратылыш газы менен камсыз болду. Бишкектин түштүк тарабындагы конуштарды тейлей турган жаңы көмөк жордон коюлууда. Эскилери да жаңыланып жатат. Майлуу суу лампа заводунда жаңы өндүрүш линиясы ишке кирди. Айнек калдыктарын кайра иштетип, андан жип өндүрүлүүдө. Баткен облусундагы Айдаркен сымап комбинаты өз продукциясын өндүрө баштады. Даярдалган продукцияга Кытай, Россия, Түркия, Өзбекстандан суроо талаптар түшүп жатат. Жума 10 декабрь президент Садыр Жапаров Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин кезектеги жыйынына катышты. Экономика, коронавирус пандемиясы жана биримдиктин келерки жылдарга карата ишмердигинин багыттары талкууланган жыйын видеоконференция форматында өттү. Бишкекте Green Expo 2021 көргөзмөсү өттү. Анда бир катар компаниялар экологияга зыян тийгизбей турган продукцияларын сунуштады. Чүйдүн Москва районундагы Сретенка айылында жылуулук берүү тутуму жакшыртылган мектеп колдонууга берилди. Бул коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттигинин долбоору менен ишке ашты. Бишкек шаарында балдар үчүн жаңы оорукана ачылды. Мурда эскилиги жеткен дарт аныктоо борбору оңдолуп, азырынча 150 орунга ылайыкташтырылды. Бишкек шаарында 30 000 кишини батырган футбол стадиону курулат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров кыргыз футболунун 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарада билдирди.
Ишембе 11 декабрь. Президент Садыр Жапаров билим берүү кызмат көрсөтүүлөрүнө акы төлөө системасын жакшыртуу жана билим берүү уюмдарынын финансылык ишинин ачык айкындуулугун камсыз кылуу боюнча кээ бир чаралар жөнүндө жарлыкка кол койду. Министрлер кабинетинин кезектеги кеңешмеси өттү. Төрага Кылбек Жапаров жыйынды ачып жатып 2022 жылы Евразия экономикалык биримдигинин органдарындагы төрагалык кылуу Кыргызстанга өтөрүн белгиледи. Мурдагы Ленин же Бишкек штамптоочу заводу 80 жылдык маарекесин белгиледи. Соңку жылдары заводду өндүрүш кайра жанданып, жумушчулар да көбөйө баштады. Жекшембе 12 декабрь улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовду эскерүү жана улуттук адабият күнүнө карата республикалык алтын калем сыйлыгын ыйгаруу аземи жана поэзия кечеси болуп өттү. Дал ушул күнү Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик жаштар сыйлыгы тапшырылды. Сыйлык адабият, кино, илим, билим тармагындагы мыкты жаштарга ыйгарылды.